Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер? Гапыр Мадаминов агайыбыздын ата-энелер сиздер үчүн китебиндеги бүгүнкү өтүлүүчү темабыз ата-энелер гимназияда темасы. Анда эмесе, урматтуу угармандар, көңүл буруп ар бир кепке кулак салсаңыздар. Ата-эненин мектепте болуусунун окуучу, мугалим үчүн мааниси абдан чоң. Окуучуга жакшы окууга жардам берсе, мугалимге жоопкерчиликти сезип, өз ишине кызыгып иштөөсүнө түрткү болот. Ошол үчүн сиз, урматтуу ата-эне, албетте убакыттап мектепке келип катышып туруңуз. Ал эми мектепке келгенде эмнелерге маани берүүбүз керек экендигин агай баса белгилеп айтып кеткен. Биринчиси класс жетекчиси менен жолугушуу, журнал менен таанышуу, предмет мугалимдери менен жолугуу, гимназия уставы менен таанышуу, гимназия баалуулуктары менен таанышуу, сабактарга катышуу, мүмкүн болсо 4-5 сабакка. Сабактын өтүлүшү, окуучунун сабактагы мамилеси, класстагы башка окуучуларга салыштырмалуу билими. Мына ушуларга дагы көңүл бурсаңыздар. Ал эми жообун угуу, дептер текшерүү иштери менен таанышуу, сабакты угуусу, катышуусу, ордунда мугалимдин алдында жооп берүүсү. Библиотекадан китеп алып окуусун текшерүү, класском менен сүйлөшүү, тарбиячы менен сүйлөшүү, мугалим окуучулар менен мамилеси жана башкаларды сурап, билип, көрүп, үйрөнүү, сабакка жетишүү, катышуусу, тартиби, тырышчаактыгы, жекече даярдануусу, андан кийин завуч менен сүйлөшүп, директорго жолугушууңуз зарыл.